Дарыгерлер бийлеп, Бишкектеги ооруканага акыркы бейтабын шаң менен узатты. Бул ирмендерди саламаттыкты сактоо министрлиги жарыялады. Кадырдан жеке коргонуу каражаттарын кийген дарыгерлер бийлеп, акыркы бейтапка гүл берип, башына жоолук салып узатканын көрүп болот. Өз кезегинде айыгып чыккан карыя медиктерге таазим этип батасын берген. Оркананын башкы дарыгеринин орун басары Ирина Шевцованын айтымында 79 жаштагы байбичи 6 август күнү келип жаткан. Ал COVID-19 илдетине кабылып, эки тараптуу пневмония болгону аныкталган. Бизге келгенде абалы орто болчу. Жаш курагы 80ге таяп калган карыя биздин дарыгерлердин жардамы менен ооруну жеңип 15 августта салтанаттуу түрдө үйүнө чыгарылды деп айткан Шевцова. Азыркы учурда ооркана кадимки тартипте иштеп, өз профили боюнча бейтаптарды кабыл ала баштаганы айтылды. Булак Судиткейжи. Den soluk işin жакшы жүрүшпөйт начар болсо den soluk жүрүм десең жүргүзбөйт начар болсо den soluk. 1-чи класстар мектепке күн сайын бару окумай болду. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал жакшырганга чейин окуучуларды аралыктан окутуу пландалып жатат. Бирок буга чейин кенже класстардын ата-энелери балдарды мектептен окутуу боюнча суранып келишкен. Жаңы окуу жылында 1-чи класстын окуучуларын кадимкидей күн сайын мектепте окутуу чечими кабыл алынды. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков менен премьер-министр Кубатбек Бороновдун учурдагы социалдык экономикалык абалды талкуулап жаткан учурунда белгилүү болду. Өкмөт башы эпидемиологиялык кырдаалга жүргүзүлгөн анализдин натыйжасында 1-чи класстардын окуучуларын мектепте окутуу тууралуу чечим кабыл алынгандыгын президентке билдирди дешти өлкө башчынын маалымат кызматынан. Буга чейин 1, 5, 9 жана 11-чи класстарды күн алыс мектепте окутуу сунушу каралып жаткан. Эске салсак, пандемияга байланыштуу былтыркы окуу жылдын акыркы чейреги аралыктан окуу жолу менен аяктаган. Булак Спутник Эжи. Жалал Абадта кемпирче кийинип кайыр сурап жүргөн 20 жаштагы кыз кармалды. Жалал Абад шаарында ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кайырчы аталышындагы рейд өтүп, анын алкагында кемпир кейпинде кайырчылык сурап жаш кыз аныкталды. Бул тууралуу бүгүн 17 августта Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, рейд учурунда тилемчилик кылган 16 адам кармалган, анын ичинен 7-өсү жашы жетелек өспүрүмдөр. Алардын өздүгү аныкталып, жашаган жерлерине жөнөтүлдү. Коомдук жайда, базарда кемпир кейпине айланып кайырчылык кылган 20 жаштагы кыз кармалды. Буга чейин да кайырчы рейдинде кемпирче кийинип элден жардам сурап жүргөн жаш келиндин кылыгы ачыкталган эле. Булак Турмуш Кейжи. Ысык көлдө ажал тапкан нарындык жигиттин өлүмү. Жаңы жагдайлар. Ысык көл районунун Боссери айылында көлгө чөөп кеткен жигиттин өздүгү аныкталды. Турмуш басылмасына белгилүү болгондой, маркум Нарын облусунун Жумгал районунун Кызарт айылынын тургуну болчу. Ал 1992 жылы 13 апрелде төрөлгөн. Кечээ 16 августта саат 16:30 чамасында Боссери айылындагы Золотой Эпески пансионатында көлдүн жээгинде эс алып жаткан ижарга катамаран алып, жээктен алыс сүзүп кеткен. Алдын ала маалымат боюнча ал катамарандан сууга секирип жатып чөгүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, маркумду издөө үчүн бүгүн 17 август күнү саат 7:00 Ысык Көл райондук номер 31 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн жана Кара Кол шаардык номер 15 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн куткаруучулары, 4 милиция кызматкери жана 2 жергиликтүү тургун тартылган. Анын натыйжасында маркумдун жансыз денеси саат 8:00 табылган. Булак Турмуш Кейжи. Айдана Дека кайненесине. Ушундай үй бүлөгө туш болгонума бактылуумун. Ырчы Айдана Дека кайненесинин туулган күнү менен куттуктап, ушундай үй бүлөгө туш кылганына бактылуу экендигин айтат. Менин алтындай болгон апоум. Арианочкамын сүйүктүү чоң энеси, туулган күнүңүз менен сизди абдан жакшы көрөм. Атам экөөңүздөргө абдан ыраазымын. Биринчи келин болуп келген күнүм, дагы деле көз алдымда, эң сонун көзүрмемдер. Кызыңыздай тосуп алып, ошол күндөн баштап мен эки эсе бактылуумун. Бактылуумун ушундай үй бүлөгө туш болгонума. Бактылуумун ушундай атам, апам, туугандарым бар экенине. Ар дайым апо, биздин төрүбүздө аман эсен жаркылдап атам экөөңүздөр отуруңуздар. А биз сиздердин балдарыңыздар. Ар дайым сиздерди бактылуу кылганга даярбыз. Көп-көп неберелүү кылабыз буйруса. Дагы бир жолу ыраазымын. Туулган күнүңүз менен апо. Булак Аргумент Кейжи. Алы Туткучев. Өзүбүздүн генийлерди баалай билели.
Өз агасын агалай албаган өзгөнү сагалайт дегендей, өзүбүздөгү кесиптүү адистерден баш тартып, эки эсе кымбат операцияга барган кыргыздар бар. Мындай көрүнүштөн күйүүтүн Төкмакын аалы туткучук баракчасына пост жазып чыкты. Бирөөгө өтө оор операция жасоо керек болуп, Сабыр Жумабековго кайрылышат. Операция оор болгондуктан колдонуучу каражаттары $3000 турат. Алып берсеңер бекер жасап берерин айтат. Бейтаптын туугандары кыргыз медицинасынан шекшип, Алматыда $6000 эң мыкты жасайт экен. Сапаты жакшы үчүн акчасы кымбат ко дешип, Алматыдан жасатат. Операция ийгиликтүү бүткөнүн угуп, ыраазы болгон туугандары бейтапчан чыгып келаткан врачты коридордон тосуп рахмат айтышат. Врач кечип эйлдик менен ийилип бет кабын чечсе Сабыр Жумабеков экен. Башка өлкөлөрдөн суранып, чакыруусу менен барып операция жасап, лекция окуп тураарын билебиз. Көрсө биз баркын билбей жаткан бул адам атанын гана уулу эмес, Азиянын, эненин гана уулу эмес, Европанын уулу болуп турда. Басмайылдын кысканын ээси билбейт ат билет, эр жигиттин кадырын эли билбейт жат билет деген ушулго. Кошунанын колу шакегине кызыкпай, колубуздагы алтынды баалай билели. Байкенин наамдарын жазсам өтө көп экен. Узун текстти жаштар окубай коёт деп жазган жокмун деп кыскача өкүтүн айткан. Бул ак аргумент кейжи. Сулайманов: бир бол саясий вакцина болот. Бир бол партиясы саясий вакцина болот. Бул тууралуу партиянын лидери Алтынбек Сулайманов бүгүнкү съездде айтты. Бүгүн бүткүл дүйнө тажи илдетине каршы вакцинаны күтүп жатат. Бир болдун өлкө үчүн вакцинасы бар. Сабатсыздык жана коррупция вирусуна, трайбализм жана аймак аралык бөлүнүп жарылуу вирусуна каршы вакцина боло алат. Доош бул сатылчу товар эмес. Сиздин доош саткын саясатчылар сунуштаган суммадан алда канча кымбат турат. Сиздин доошуңуз мекенибиздин келечегин аныктайт. Алдыдагы 5 жылда өкүнүп калбагыдай тандоо кылыңыздар. Баргыла, шайлагыла эмес, келгиле, тандагыла дейт элем, дейт Сулайманов. Булак аргумент кейжи. Анара Шайымкулова ырчы, Сармердендин ал баруучусу: мен шайлоодон кыныгалып калгандардын катарына кирбейм. Назарньюз КЖ маалымат агенттиги БШКнын ырчылар шайлоонун үгүт иштерине катыша албайт деген чечими боюнча ырчы Сармердендин ал баруучусу, маданияттын мыкты кызматкери Анара Шайымкулованы кепке тартты. Пандемиянын айынан той өткөрүүгө тыюу салынды. Ал эле эмес, борбордук шайлоо комиссиясынын ырчылар шайлоонун үгүт иштерине катышпайт деген чечими чыкты. Ал чечим шайлоодо каражат таап, маселелерибизди чечип алабыз деген ырчыларга оор тийген жокпу? Шайлоонун үгүт иштерине ырчылар катышпайт деген сөз бир жыл мурун эле айтылып жүргөн. Кабардар болгон үчүн биз ага даяр болчубуз. Жеке өзүм жөнүндө айтсам, шайлоонун үгүт иштерине өтө деле көп катышкан эмесмин. Тагыраагы шайлоодон кыныгалып калгандардын катарына кирбейм. Ошон үчүн мага БШКнын шайлоодо ырчылар үгүт ишке катышпайт деген чечими анчалык деле оор тийген жок. Негизи пендеге кайсыл жактан ырыскы келсе, ошол ырыскы менен жашайт экенбиз. Пандемия бир эле ырчыларды эмес, мамлекетибизди да экономикалык жактан максатты. Биз ырчылар деле карапайым калктын ичиндебиз. Тойлор токтоп калды, бирок кол куушуруп отуруп калган жерибиз жок. Убактылуу болсо да башка тармактарда иштеп каражат табууга, маселебизди чечүүгө аракет кылып жатабыз. Кудайдан болуп элди торуган санаркаткан апаат эртерээк бүтсө экен. Эл аман, эл ичинде биз аман болсок экен деп тилеп эле олтурабыз. Үйдө отурганда чыгым көп болот бекен. Пандемиядан улам той топурга, куран окутууга, съемкага барбай, үйдөн чыкпай отуруп акча деле коргойт калат экен. Негизи канчалык акча көп табылган сайын ошончолук чыгымдар көбөйөт. Эң башкысы 5 сом тапсак да ошонун берекесин берсин. Айтайын дегеним, кээде сайдыкы сайга, кумдуку кумга дегендей эле болуп калат. Тойдон тапкандарыбыздын баш аягын таппай калабыз. Негизи өнөрпоздор тойлорду күтүп отура бербей, кошумча киреше таба турган булактарды дагы колго алышыбыз керек экен деп ойлоп калдым. Анткени кырдаал ар кандай болот экен. Бирөөнүн ыркысы келмек тургай, өзүңдүн деле ырдаганга маанайың жок болгон мезгилдер болот. Ошон үчүн башка кесиптештеримдей кошумча булак табуунун жолдорун колго алышыбыз зарыл деп ойлоймун. Булак, Назарньюз.